Тажрыйба алмашуу, билим берүүнү жакшыртуу жана билим сапатты жогорулатуу максатында жогорку окуу жайлар арасында мобилдүүлүк программасы ишке ашып, жемиштүү натыйжасын көрсөтүп келет. Аталган программага ылайык Ишен Аларбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин профессорлору, география илимдеринин доктору Абжапар Эргешев, Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмери, география илимдеринин доктору Темирбек Чодураев жана Ош мамлекеттик университетинин профессору, география илимдеринин доктору Курманали Матикеев Ош гуманитардык педагогикалык институтуна келип, студенттерге лекция окушту. 1970 жылдары Кыргызстандын мөңгүнүн ичинде суунун бөлүнүп бар, тоң бар го. Тоңдун ичинде 700 куб километр суу бар болчу 70 жылдары. Азыр ошо мөңгү катып турган мөңгүнүн ичинде 450 куб километр суу калды. Бул иш-чара окуу жайдын табиаттануу жана география факультетинде уюштурулуп, география адистигине билим алып жаткан студенттер бул лекцияда жалпы география жана анын көйгөйлөрү туурасында жаңы түшүнүктөргө ээ болушту. Мындан тышкары бир топ суроолордун үстүндө талкуу жаратышып, профессорлор сабак өтүүнүн усулдары боюнча да маалымат беришти. Өзүңүздөр көрүп атасыздар да, коомдо активдешип, кайсы жерде экологиялык начарлап кетти. Азыркы мезгилде жанагы абанын булганышын абдан айтып атат. Ошолор дагы көңүлдү бурдуруп атат да, анан алар дагы азыркы жаштар изденип, окуп, карап көрүп, ошолордун активдүүлүгүн күчөтүп, алардын дагы деңгээли өсүп атат. Болуп, мен ушинтип ойлонуп турам, бирок мындан дагы активдүү кылыш керек. Алар коомдук, ошол мамлекеттик болуп жаткан процесстерге активдүү катышып, бир проект жазышып, грант алып келишип, андан башка өздөрүнүн ойлорун ачык айтып турушса, көбүрөөк абдан жакшы болот эле. Андан соң коноктор факультеттин окутуучулар жамааты менен жолугушуп, эркин маек курушту. Мында илим жолундагы ийгиликтер, илимий даражага ээ болууда көрсөткүчтөр тууралуу пикир алышып, ортодогу байланышты бекемдөө иретинде мындайларда тыгыз иш алып баруу керектигин белгилешти. Студенттерибиз жана окутуучуларыбыз абдан терең ишенимдерге ээ болуу менен бирге дагы келечектен көптү үмүттөнүштү. Айрыкча биздин институттагы ушундай мамилдүүлүк негизинде башка окуу жайларга бараары күтүлүүдө. Мезгилге жараша талап өсөт, ал эми талапка жараша татыктуу билим алуу зарыл. Андыктан жаштарга татыктуу билим берүүдө профессор окутуучулардын ролу чоң экендиги талашсыз. Белгилеп айтсак, окуу жайда бул сыяктуу тажрыйба алмашуу иштери салтка айланып, бардык адистиктер боюнча конок лекциялар уюштурулуп келүүдө. Купнай Мамасалиева, Борон Чергешев, Рустам Батырбеков, ОГП жаңылыктары.